Технократ өкмөт бийликке келгенден тарта экономиканын бардык тармактарында өсүш байкалган. 2017 жылы Кыргызстандын ички дүң продукциясы 521 миллиард сомду түзүп, киши башына 1272 долларга чейин туура келген. Министрлер кабинети демилгелеген программалардын аткарылышы да жаман эмес. Өкмөттүн ишеним жана биримдик жана жаңыдоорго 40 кадам программалары 2017 жылы аткаруу 90.1% түзүп, 2016 жылға салыштырғанда 0.1% көбөйдү. Бирок жыйын башында биз оппозициябыз, демек сындайбыз деп депутаттар ачык эле айтышты. Мындан улам суроолор да тиешелүү деңгээлде берилди. Жакын арада премьер-министр көп жолу айтты. Биз дефицит, профицит көттүк деп. Бизде дефицит канча вообще? Кайдан профицит болот? В том бюджете, который имеет на 20 миллиардов дефицит. Биринчи жарым жылдыкта буга чейин дайыма биз чогулткан кирешебиз чыгашадан азыраак болчу да. Тогда мындай айтыш керек. На этот период деп койчу керек сөздү. Профицит мы собрали. А вы говорите профицит бюджета. Ага, ошто, ош там бажысында бая 5 эсе өспөдү, өстү деп айтпадыңызбы? Кочбек Кеңешович. Буландан дары кете береби, киреше түшө береби? Жер тең токтоп калбайбы? Марттын айында кичине объемдору түшүп атат. Но түштүктө бир да машина кирбей атат. Көбүнчө бул транзит менен Таджикстан менен Өзбекстан болуп атат. Кыргызстанга ички импорт жок болуп атат да. Менимче бул өзүнчө бул саботаж болуп атат да азыр. Кочбек Кеңеш, саботаж каяктан болуп атат саботаж? Саботаж бул биринчиден ар кандай эмеде коммерсанттардан болуп атат. Сиздин өкмөттүн убагында 6% биздин центрадагы үлүшүбүз азайды. Муну силер эч кандай тана албайсыңар. Ал боюнча добуш берген центрдин биздин мүчөлөрүнө чара көрүлгөн жок. Демек ал силердин бир макулдук менен болгон. Анан кумтер боюнча 7 миллиард сом соттун чечими турса биз андан баш тарттык. Якобы алар бизге башка бир преференцияларды берди деп. Эми бул андай эмес да. Мынакей экологиялык төлөмдөрдү 310 миң доллардан 3 миллион долларга көбөйтүп атабыз. 3 миллион долларга көбөйүп атат. Андан тышкары фонд рекультивации, который находится в Лондоне под управлением Ротшильдов, аны кайтарып келип атабыз. Кайтарып келели деп атабыз. 50 миллион доллар прямой Кыргызстанга берилип атат. 10 миллион доллар берки фонд онкологияга берилип атат. Бул эмне жаманбы? Бул жакшы. Анан сиз айтып атасыз, размытие акций болду при твоем правительстве. Это не при моем правительстве было. Размытие акций. Бирок размытие акций мына 2009 келишимдин негизинде болуп атат. Себеби размытияга Кыргызстандын күчү жок экен да. Булар размывать этип коебуз десе, большинство алып туруп размывать этип салып атат акцияларды. Мен февралдын 11-инде ушул залдан айттым эле, 9 тороодо сиз жакшы билесиз. Кайра иштетүүчү алтын заводунун чыр чатагын. Ким ага өрт койду, ким от тамызды ал объекттерге, аны терге көрсөтөт. Февраль айында биз ал жерде токтотконбуз. Иштебейсиңер деп. Тиешелүү предписаниялардын баары бар. Мамлекет тарабынан тиешелүү кадамдар жасалган ал жерде. Биринчи кылган ишиңиз жана ИГЛАС иштиге ашпай калды. Бул биздин Кыргызстандын кадырына, имижине өтө чоң бир зыян тийгизди. ИГЛАС боюнча. Булар 1 миллион бирдемече сом доллар салып, анан өзүнүн обязательстволарын аткара албай калды. Аткара албай калгандан кийин мен ал келишимди буздум. Бизде бюджетте 1 миллион 200 миң доллар калды. Мамлекетке болуп калды бул акча. Мына госкомитеттин башчысы подтверждение берет. Биз азыр тиешелүү инвесторлорду издеп атабыз. Госприемка жок экен да биздечи. Мына ТЭЦ-ти госприемка кылдык. А фактически биринчи кышта эле аны паламалась да. Эски ТЭЦ авария болуп атат. Действительно ал жердин баары эскирди. Бирок эми сөздүн ачыгы ал жерде баягы шалакылыктын негизинде болуп атат да. Биздин укук коргоо органдары экономика багытындагы кылмыштарды козгойт, бизнесмендерди кыйнайт, акчасын алат, анан кылмышты кыскартып коюп же токтотуп коет. 1037'den болгону 88 сотко кетип атат. Электрондук куп болгондо ар бир кылмыш иш боюнча баары мындай суунун үстүнө калкып калат да, көрүнүп калат. Тигил же бул процесске, тергөө процесске ар бир биздин жараныбыз күбө болуп
қарап тұрса болады да интернеттен. Бұл абдан мында жақсы нәрсе болады. Мен ойлаймын, жақын күндері бірінші фазасын біз кіргіземіз бұл долбордың. Ошондо көп мәселелер шешіле бастайды. 16 жылға салыстырмалы, 83 мың адамға оқушы көбейіп тұр. Көбейіп отады. Бірақ ошол эле мезгілде мектептің саны 18-ге көбейіп отады. Мектептин саны 18 мектеп, бул кошумча болду. Жаңы мектептер, а калган салынган мектептер это вот взамен новое строительство взамен аварийных школ. 83 000 баланы кайсы жерде окутуп атасыңар кошумча? Мурункунун санынан тышкары. 18 мектепте. Исхак Апсаматов, жыл сайын дагы бүтүрүүчүлөр болуп атпайбы? Аманбакиров Урмат Акынбек уулу, Апрель телеканалы.